Үйлүү болуу ар бирибиздин кыялыбыз, өңкүрдө болсо үйүң болсун деп улуулар бекер айткан эмес. Дал ушул тармакта эгерде үй алам дегендер болгон болсо, биздин алдыдагы 15 мүнөттүк эфирибиз сизге сөзсүз жардам берет деп үмүт кылабыз. Келечек турак жай кооперативинин төрагасы Элеман Корбоналиев мырза жана Келечек турак жай кооперативинин төрагасынын орун басары Адилет Табыканов мырзалар студиябызга келип отурушат. Куш келдиңиздер жигиттер. Кубандыңыздар, саламатсыздар. Жогоруда айттык, үйлүү болуу бул ар бир мекендешибиздин кыялы деп. Мына ушул кыялдарды сиздердин компания орундатып келет. Анан айтсаңыздар, Келечек кооператив качан төптөлгөн, качан негизделген жана кандай максатта төптөлгөн? Келечек турак жай кооперативи 2019 жыл төптөлгөн. Максатыбыз ар бир жаранды, кыргызстандык жарандардын баарын үйлүү кылуу. Колдон келген кызматыбызды элге тартуу. Жакшы. 2019-дан бери кылган иштер тууралуу элге бир айтып, мындай ийгиликтер болду, канча жаран үйлүү болду, ошолор тууралуу бир маалымат кетсеңиздер. 2019 жылдан бери бизге көпчүлүгү 25% менен киргендер. Анан 25% бергенден 75% компания бериш керек да. Ошол 4 жылдан бери жакшы ийгиликтерге жеттик десек болот. Бул 75% эмес, уже 75%-ын элбеге берип атсаң, азыркы элден топтоп. Уже биз 25% менен үй алып бергендерибиз боло турган болсо, азыркы учурда биз уже 40%-на үй алып берип, 60% уже кезек күтүп отурат да. Чоң ийгиликтердин бирине жеттик десек болот. Кезек күтүү маселеси кандай болот? Канча аралыкка чейин болот? Же ар кандай кырдаалга байланыштуу болуп калат? Бул кезек деген бизде электронный 2019 жылдан баштап электронный очередь деген бар. Кезек бардык биздин мүчөлөрүбүз баары көрүп турат. Ар бир 15 күн сайын дегенде коркунуч жок. Онлайнда бул нерсе полный көрүнүп турганга байланыштуу андай нерсе боло элек, болбойт дагы да. Буюрса, эң жакшы. Каласа. Жакшы. Анан аймактарда мисалы үчүн өзүңүздөр айткандай, ар кимдин мүмкүнчүлүгү ар кандай да. Мисалы Бишкектен алам деген бар, Оштон алам деп калышы мүмкүн. Бир аймактардын маселелери кандай каралган? Кыргызстанда. Негизи биздин өзүбүздүн ЖМ филиалдарыбыз Ош жана Бишкекте бар. Бирок Кыргызстандын кайсы бурчунан болсо дагы биз үй алып берип, же батир алып бергенге шарт түзүп койгонбуз. Жаныңыз эле айтып кеткендей эле, ар бир Ошто болобу же Москвада болсо дагы биздин жеке өзүбүздүн сайтыбызда ар бир мүчөбүзгө жеке кабинет түзүп койгонбуз. Алар ошол жеке кабинет аркылуу кирип, кооперативдин ишмердүүлүгү боюнча отчет алып турушат. Биз ай сайын кандай кыймыл аракет болгонго чейин ошол жеке кабинет аркылуу маалымат берип турабыз. Анан ошол кезегин алдында ким отурган боюнча маалыматтарын алып турат. Үй алуу боюнча бардык Кыргызстандын 7 областынан үй алса болот. Сиздер ушул социалдык тармактарга байма-бай чыгып маалыматтарды берип турасыздар. Анан сиздерден үй алган жарандар дагы жакшы пикирлерин билдирип калтырып турушат. Ушул башка кооперативдерден сиздердин кандай айырмачылыктарыңыздар, өзгөчөлүктөрүңүздөр бар? Момундай учурда өзүңүздөр билгендей ар кандай окуялар болду, ар кандай кырдаалдар болду. Негизги айырмачылык мен жаңы эле айтылып кеткендей, бизде кооперативдин ачык айкындылыгы коюлган да. Жана эле айткандай сайт аркылуу очередти карап турат, маалымат алып турат. Бул башка кооперативдерде жок болгондуктан ошо биз былтыркыда көргөндөй чоң бир түшүнбөстүктөр болуп кетти да. Анткени кооперативдин мүчөсү мыйзамга ылайык бардык кооперативдин ишмердүүлүгү боюнча маалымат туруш керек болчу. Ал ошол маалымат жетишпегендиктен ошол кооперативдин башка бир кээ бир кооперативдердин мүчөлөрү түшүнбөстүктөн же болбосо бир так маалымат албастыктан ошол былтыркы ошол бир аз түшүнбөстүктөр болуп кетти. Ошол менен эң чоң айырмасы деп айтам. Ошол ызычуу сиздерге да таасирин бердиби? Албетте таасирин берди. Мисалы, ага чейинки учурларда бизге деген мүчөлүккө катталган адам негизи эле кооператив дүйнөсүнө аябай чоң таасир берди да. Биринчиден адамдардын ишенбестиги көбөйүп кетти. Анан тышкары өзүбүздүн мүчөлүк арасында дагы ишенбестик көбөйүп кетти. Түшүнбөстүктөр болуп кетти. Ошол нерсе учурларда бизде жаңы эле айтып кеткен ыкмалар менен биз ошол мүчөлөрүбүзгө түшүндүрүп жеткизгенге аракет кылдык. Анткени жанагы үй алып беребиз деп убада кылып, анан бир мөөнөттү белгилейсиздер да. Бирок ошол мөөнөттөн өтүп кетип аткан учурлар да бар да, мисалы башка компаниялардачы. Сиздерде баягы айтылган мөөнөттү так алып бересиздер. Бизде мындай да, тартиби тууралуу. Тартиби, кооперативдин тартиби кезек деп айтып атпайлыбы?
сиз айтып аткан көпчүлүк кооперативдер ошо мөөнөт коюп койгонго байланыштуу баягы элдин келишин билбей туруп мына могу убакта мен точно алып берем деген убакта айтып атат да. А кезек эмнеге коюлат? Кезек акчага жараша үй алып беребиз деген нерседе да. Ошо биз кезеги келгенден кийин үй алып берип кете беребиз. А мөөнөт коюлганда көпчүлүктөрү баягы кооперативдердин мөөнөт койгонго алар баягы мына мен 4-6 айдан кийин алам, убактысы келди, бербей атат дегендей. Бербей атат деген нерсе түшүнбөстүктөр ошол нерседен чыгат да. Канча адам келишин эшиктин ар жагы жабык болгондон кийин көрүнбөйт да. Көрүнбөгөнгө көз ачык болуп у жерин айта албайсың. Кооператив бул ашар жол менен элдер бирбейликте топтолуп, бири-бирине колдон келишинче жардам берип кете берет максат. Улантылып деңиз. Кезек кандай коюлат? Кезек онлайн. Ар бири биз кезек менен үй алып берип кете беребиз. 1-2 болуп эле коюлат. Жок, эмнесине карап кезек бересиздер? Эмнесине карап ким биринчи алат, ким экинчи алат, ким үчүнчү алат? Бизде Убактына жараша да, убактына. Бизде сумма менен бөлбөйт. Сумма менен бөлбөйт, азыраак төлөсөң дагы кезегиң. Мисалы 30-орунга турдум, 30-да турасың. Сен 25%, 35%, 40%, 50% төлөсөң да ошол кезекке турасың. Алдыдагы адамдардын укугу бардыгы бирдей. Үмүт бийик да. Карапайым адамдар калып кетпесин деп биз бардыгына бирдей калыпта иш алып баратабыз да. 15%-ын бересиң, 25%-ын бересиң, бирок ар бир адам үмүт кылып келип атат. Ошону биз бийигирээк койгонбуз. Басымдуу кайсыл жактан үй алсак деген максатты койгон кардарлар көбүрөөк? Кайсыл аймакта? Бизде көбүнчөсү мындай практика жүзүндө айта турган болсок, Бишкектен көп алды да. Борбордон. Адан кийин Оштон көпчүлүк алган. Калгандары уже 4-төн 5-тен 10дон алгандар. Кооперативде айырма жок да, мисалы үчүн кабат үйдөн алабы, жер тамдан алабы? Бизде ошол нерседе техпаспорт эксплуатациядан өткөн үйлөрдү алып беребиз. Мыйзам түрүндө. Анан рыночный суммасын карайбыз. Айыл жергелеринде болсо канча турат? Рыночный суммадан кичине кымбатыраак болсо алып бербейбиз. Потому что бизде эмнеге рыночный карайбыз? Биз деген 75%-ын ответственностьбиз да. 25%-ын берип атат, же бирөө 15%-ын берсе 85%-ына биз кепилдик берип карап бербесек, эртең кийинки кардарларга зыян тийип калбашы үчүн. Төлөбөй койсо бизге кичине зыян тийип калат. Ошого байланыштуу биз тщательно карашыбыз керек бул нерсе. Демек, жер там сыяктуу эле кабат тамдарда деле мисалы үчүн мен 80 квадрат метр каалашым мүмкүн, кайсы бирлер 200 квадрат метр деген сыяктуу. Булардын да бардыгы тартип менен каралган экен да. Менен анан биз эң максимальный 3,5 миллионго чейин үй алып беребиз. 3,5 миллион сомун бөлүп беребиз да. Адан и выше бербейбиз, потому что самый главный биринчи этаптан чыкканга биз жардам да бул нерседечи. Анан баягы 10 миллиондук үй алып берем дегенде бизге кыйыныраак болуп калат. Ошого байланыштуу андан көрө биз 3 адамга, 4 адамга үй алып берип койгонубуз жеңил да. Жакшы экен. Сырттан кайрылгандар, мисалы үчүн ар кандай азыр бизде мигрант болуп жүргөндөр, аларда кайрылуусу мүмкүн. Бул жактан мисалы үчүн жыргагандан жылкычы болуп турму дегендей, ошол бул жактан үйлүү жайлуу болсом экен, бир жерлүү болуп калсам экен деп аракет кылып иштеп жүргөндөр көп да. Аларга бир кандай жеңилдетүүлөр, кызматташуулар барбы? Биз Россиядан көпчө мигранттардын келгени Россиядан келди да. Азыр бизде үй алгандар, очередте тургандардын көпчүлүгү 60% десек болот. Россиядан турушуп, сыртта иштегендер бизден үй алган, и ошонун бир где-то 60%сы биякта калып кетти да уже. Үйлүү болдум. Кудайга шүгүр, уже барыштын деле кереги жок дегендердин көпчүлүгү ушундай жакшы отзывдарды укканыбыз кубандырат. Сиздерге жакшы пикир. Ал эми сиздерге ушул мамлекет тарабынан көзөмөл же колдоо болуп турабы? Болсо сонун болмок негизи. Болсо негизи азыркы күндө жогорку кеңеште именно азыркы мыйзам өзгөрүүлөрү каралып атат. Ошол сиз айтып аткан өзгөрүүлөр Кудай буйрса киргизилет. Мындан тышкарыда көптөгөн кооперативге мыйзамдын өзгөрүүлөрү кирип атат. Анысы дагы кезек менен болуш керек, ачык айкындылык болуш керек. Ошол биз жана айтып кеткендей, сайт менен ар бир мүчөгө жеке кабинетти түзүп берүү бардыгы мыйзамга каралып жатат. Мындан тышкары негизи эле кооперативдин өзүнүн принциптери боюнча кооператив бул самоконтрольный мекеме да. То есть өзүнүн мүчөлөрү эле ошол жетекчиликти жана ар бир болуп аткан кыймыл аракетти көзөмөлдөп туруш керек. Азыр биз ошону деген өзүбүздүн эле мүчөлөрүбүздөн 7 адамды шайлап алып, ошол бизде ай сайын келип туруп,
канча акча чогулот, кайсы жакка жумшалып атканы бар көзөмөлдөп турушат. Электрондук вариантта көзөмөлдөй алышат. Жок, келип именно Отчет. кагаз түрүндө кабыл алышат. Аны биз ошол жаңы эле айтып кеткендей жеке кабинетке ошол болгон чечимди биздин мүчөлөрүбүзгө жеткизип жана айтылган киргизип салынып аткан турак жайларда мисалы үчүн компаниялар көп да, куруучулар. Алар менен бир кызматташуу, алар менен мындай эрежеге келүү, ыңгайлашуу дегендер ойлор болду. Пикир алмашуу. Биз иштешки бул нерседе мындай да, бизде көпчүлүк азыркы моментте строительстволордо эксплуатациядан биз өткөн үйлөрдү алып беребиз да. Бизге даяр үйлөрдү болгондо уже көпчүлүк үйлөр техпаспорту жок үйлөр көп да. Бизде даяр үйдү бүтүрүп койгондон кийин анан биз менен кызматташса болот. Колдо документ болсо, ишеничтүү болгондой. Бизде 2 мүнөттөй убакыт калды. Анан эми келечектин максаттары тууралуу дагы мындай болсо, сиз азыр Нурай айткандай, мамлекеттик колдоо же болбосо дагы элдин ишеними деген сыяктуу бир мындай эмне болсо факторлор бар да. эркин Ооба. Болсо максаттарыңыздар жөнүндө айтып бериңиз. Максатыбыз ушу Кыргызстанда бир чоң салымыбызды бергибиз келип атат. Анан азыркы моментте тарыхыбыздагы, жумушубуздагы далил менен көрсөтүп, колдон келишинче ишибизди элге көрсөтөлү деген максатта иш алып барып атабыз. Анын акыбатын Кудай буйрса жалпы журтчулук менен көрөлү. Көпчүлүк адамды үйлүү кылайлы деген максатта. Сонун экен. Эми учурга байланып Кыргызстандын жакынкы арадагы эгемендүүлүк күнү менен куттуктап, Болсун. анан дагы өзүбүздүн жарандарыбызга кайталып кетип элем. Азыр кооператив болобу, курулуш компания болобу же коомдук бир бирикмелер болсо дагы баардык келишимдерди, юридикалык документтерди же ошол болгон тарыхтарын билип, көрүп, анан кийин барып ошол жака кадам жасаңыздар деген сунушту айтмакмын. Себеби дегенде азыркы күндө ошол мен жаңы эле айтып кеткен мекемелерден жабыркагандар көп болгондуктан. Сүткө оозу күйгөн айранды үйлөп ичет деген кыргыздын сөзү бар го. Ошо сыңары ак иштеген мисалы үчүн кайсы бир мекемелерге сиз айткандай ошондой бир учурлар сөзсүз зыян тийгизбей койбойт. Эмне дейбиз анда? Ишиңиздерге ийгилик, чындап койгон максатыңыздарды көздөгөн баягы мерчемдүү жериңиздерди көздөп багыт ала бериңиздер. Элибиз аман болсун. Өзүбүздүн ар бирибиз өзүбүздүн үйүбүздө чай ичкен күн буйырсын. Чоң рахмат сиздерге.